Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Жамаат, ушул саун уй сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Ала уюбузду көрүңүздөр, өтө сүттүү уй сатууга чыгып атат, машалла. Мынакей, көрүңүздөр, уйдун сабилаты, сыны, сыпаттары өтө зор. Уй жаңы тууган. Мынакей, энчиге өтө зор вариант. Төртүнчү баласы, мынакей торпогу, жамаат. Торпогунун путу сынган, жамаат. Мына жерденчи легкий. Бирок буюрса путтарын коюп, торпок басып калды. Мынакей. Путун коюп калды. Главный эмиши, ден соолугу законный. Путу сынган, шакшактап, үкөлдөрүн берип, законный кылып койдук, буюрса. Бир жума 10 күндө путу сакайып калат торпоктун. Уйдун баасыны мына бюджетный вариантта жакын кылып эле коеюн, жамаат. 170 миң сом эле дейин, 180 дейин дедим эле, 170 эле, бир аз соодалашуу жолу бар, жамаат. Түшүнгөн адамдар болсо ала берет. Мынакей, көрүңүздөр. Торпоктун ден соолугу жакшы, күндөн күнгө торолуп, мынакей, курсактары чыгып, эмди азырчы. Эмип, каалаган маалда эмип турат торпок. Уйда эртең менен кечкиси 10 литр сүтү бар, жамаат. Таза. Уй өтө сүттүү уй. Сүтү дагы өтө коюк, главный. Жеп ичиш, ден соолуктары өтө зор. Кызыккандар болсо чала бересиздер. Уйдун сабилаты дагы өтө чоң уй. Кичине эмес, келип, саап, көрүп, текшерип алсаңыздар болот, мынакей, машалла. Мынакей, уюбуз саганы өтө жоош. Мынакей, соскалары төртөө тең рабочий. Мынакей, саганы. Сүттүн чыгыштары, сүтү өзү хам сап-сарык, жамаат. Мынакей, төртөө тең рабочий. Мынакей. Ийип хам кетти. Мынакей, сүтү сап-сарык. Көрүңүздөр, ушул уй кимге кызык болсо чала бересиздер, жамаат. Мынакей, желиндери дагы өтө зор. Машалла, мынакей. Уйда 10 литр сүтү бар, таза. Кызыккандар болсо чала бересиздер, жамаат. Акчасы 170 миң сом. Бир аз соодалашуу жолу бар. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Торпоктун ден соолугу өтө законный, жамаат. Түшүнгөн адам ала берет. Мынакей, өзү келип эмип, жатып туруп, каалаган маалда эмет. Уй өтө сүттүү уй. Кызыккандар болсо срочно чалып жетишип калыңыздар. Уй мына сабилаттуу уй. Сабилаты хам өтө зор. Энчиге өтө зор вариант. Азыркы учурда уйда эртең менен кеч 10 литр таза сүтү бар. Эгерде кызыккандар болсо чала бересиздер, доставкаларды уюштуруп беребиз. Срочно жетишип калыңыздар. Буюрса торпогу дагы бир апта 10 күндө сакайып калат. Мынакей, кыйла басып, путун коюп калды. Мынакей, ден соолуктары өтө зор, эмип туруштары. Уйда грамм айып жок. Кызыккандар чала бересиздер буюрса. Уй өтө зор уй.